Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылында турабыз. Камбардан жакшы мындай чекчейген өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм болду, камбардан сурап, маалыматыны жеткирип өтөбүз. Мына, өзүңүздөр көрүп байкагандай эле, 10 жол тушунан келген беш кашка жакшы чекчейген өспүрүм чыкмакчы, туугандар. Камбар, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандай, Шака, жакшы? Саламат, ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы, Камбар? Беш кашка темир көк чыгат экен да бул чыгарылышта, э? Бүгүн Орловский тай чыгат экен. Орловскийби? Орловский. Камбар, рысак экен да бул, а? Ha, Орловский рысак. Орловский рысак. Жаш канчада болду мунун? Жашы 2 жаш. 2 жаш кунан. 2 жаш кунан. Кунанды токуп, үйрөтүп, минип койдуң. Ооба, кечээ өзүм астын эки астын токомат дейт да. Артында жок экен, э? Бул жаңы үйрөнчүкпү ошондо? Бир эки минген экен, кечээ бир адырга минип чыгып келдим. Жакшы, Алдыга зор. Такака кылыптыр, такага жакшы эле турду биринчи. Эмелери, үстүнүн токтугу, үчөөсү законный экен. Беш кашка. Чаткаяктары дагы кең экен, э? Кличка кандай деп койдуң эми беш кашкага? Кличка Бриллиант деп койдум экен. Бриллиант. Бул тавролору дагы жүрөбү, Камбар? Э, тавролор дагы бар. Бул эми буга тарбия кошумча керек болсо керек дагы, 2 жаш болсо. Жылуулар келип калыптыр, э? Кичине алда үйрөтүш керек эми жаш нерсени, ака. Энчиге издегендерге дейм, бою канча чыгат эми бриллианттын? Бриллианттын бою 1,60ка жакын чыгат, ака. 1,60ка жакын. Бирок жанагы үстү, моюну өтө толук, ака. Чоң аттай экен, э, мына моюндары дагы. Мойну, көкүрөгү, асты бир тартып койгон. Казыктары таза. Зор. Эч ишик эмелери жок. Ондой ишик тишик, мындай дефект жок атта. Наракка бастырсаң эми, мындай үстүлөрү дагы жаман толо окшойт жаныбардын. Зор, ака. Мына, Бриллиант деген кунан чыгып атат, туугандар, көрүңүздөр. Бриллиант жакса, байланышасыздар. Орловский рысак издегендерге, рысак сүйүүчүлөргө чыгып атат мынакей, туугандар. Энчиге, башкага издегендер, мына, Камбар менен байланыша бересиздер. Моюндарда мына жерде тавросы билинер билинбес тавросы бар экен, э? Ооба, ошол жерде билинер билинбес тавросы бар, ака. Ошондо Россияныкы бул, орус? Россия. Таза Орловский рысак деп келди мага, ака. Тазасы. Тазасы. Буну, ака, жакшы кылып, мээнетти кылып, тарбияны кылып, үйгө коюп, энеси кулундасаң болот да. Үйрөтүп, минип, жакшылап тарбиялап деген. Тарбияны зор кылып бериш керек. Тарбия азыр бир 60-70% келип калыптыр, э? Ушул урсаң, түшүнүп, жылоолосоң, моюндарын чозуп, мындай керилип калыптыр. Эгин жакшы ачат экен. Жылоологондочу. Дагы баары адамдан да, ал эми кутат кылыш адамдан. Айнытпай тарбияны ушу турушта берип кетиш керек улантып дегин. Кааласа. Баягындай эркелетип эме кылбай. Ооба. Мынакей, көрүп турасыздар. Жеп ичиш кандай эми, Камбар? Жеп ичиши, ака, комбайн экен. Териде турат, а, буюрса? Жеп ичиши өтө зор экен. Узундугу да узун, жакшы. Мойну, мындай нерсе экен. Мага жаккан жери үстү өтө толо экен, ака. Үстү толо. Мойну мындай бар. Эми бул өспүрүмгө, бриллиантка бааны канча коесуң, Камбар? Бриллианттын баасын, ака, 3200 доллар койдум, жакын. Жакын 3200. 3200. Мага эми жакшы пулга келди. Доставкалар, сүйлөшүүлөр болот да буюрса, жолуна дегендей. Эми номерлериңди айтып өтсөң. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54. 54. 18. 18 номерине байланышасыздар, туугандар. Мына, болгону кунан экен. Болгону болгондой, мына, минип көрсөтүп берди. Тарбиясы келип калыптыр. Жакшы энчи кылам дегендер Камбар менен байланышып, бриллиантты колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар.